Балдарыма эми айтам да, мени ушу айылдагы мүрзөгө атам менен апамдын жанына апарып коесуңар депчи. Байларды, бийлерди, эл башкарган адамдарды алып келип туруп, ушу Арсланбапка койчу. Өлкө башчысы Садыр Жапаровдун ата бабаларынын сөөгү Жалал Абадка коюлган. Бул тууралуу УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев билдирди. Жалал Абаддагы иш сапарында атайын кызматтын башчысы өзүнө жана өлкө башчысына тиешелүү болгон бир канча фактыны ачыктады. Мына Фергана өрөөнүнөн, так, мына Кыргызстандын баардык булуң бурчтарынан мурда бул дүйнөдөн өткөн баягы ата бабаларын, даңктуу адамдарды, хандарды, даңктуу адамдарды, байларды, бийлерди, эл башкарган адамдарды алып келип туруп, ушу Арсланбапка койчу. Арсланбапка койчу. Мага айтып берген Садыр Кожоевич өзү лично айтып берген. Садыр Кожоевичтин дагы канча бир ата бабасы Арсланбапка алып келип коюлган экен. Төртүнчү деди. Жок, ооба, төртүнчү, бешинчи, анан жетинчи ата бабасы мынабул эмеге, курортко коюлган экен, Аюу Булакка коюлган экен. Садыр Кожоевичтинчи, мына биздин президентибиздин ата бабаларын көлдөн өткөн кадыр барктуу кишилерди ушул келип койчу. Алып келип ушу Арсланбапка коюшчу. Камчыбек Ташиев дагы көзү өткөндө өзүнүн сөөгүн Жалал Абадка койгула деп жакындарына айтып жүрөрүн билдирди. Ал үчүн кичи мекенине, ата энесинин жанына коюлганы маанилүү экенин кошумчалады. Эгерде мен ушу дүйнөдөн өткөн болсом, мени айылга апарып, айылдагы мүрзөгө койгула деп айтам да. Балдарыма да ушуну суранам. Айтышат да, жок, сиз эми дейт, мына жерде ошол жалаң мамлекетке чоң кызмат кылган, башка кылган адамдардын өзүнүн чоң мүрзөсү бар, ошол жерге калтырса керек мына деп ошентишет да. Мамлекетте эми көптөгөн эмелериңиз бар, мамлекетибиздин, кыргыз элинин баатырысыз, ушул жерде калтырса керек сизди дейт да. Мен айтам, жок деп. Эми адам өткөндөн кийин сүйлөй албайт да, уже айта албайт. Ошо керез болуп айтылып калсын деп башынан айтып кетем да. Мен жүрөм да. Кудай буйруп, Алла Таалам насип этип, бир күн биз да өтөбүз, кайсы бир күндөрү да. Ошондо балдарыма эми айтам да, мени ушу айылдагы мүрзөгө атам менен апамдын жанына апарып коесуңар депчи. Атам менен апамдын жанында өзүм ушу алып койгон жер да бар. Мен ар дайым мына Молдокеге айтам, Молдоке, ошол жерди эч кимге бербе депчи, ушундай. Атайын кызматтын башчысы улуттук баалуулуктарга тарыхый атын кайтаруунун убагы келгенин кошумчалап кетти. Алсак, грек же түрк жаңгагы эмес, кыргыз жаңгагы деп атоого чакырды. Анткени Кыргызстандагы эң чоң токойдун жаңгактары дүйнөгө тараганын билдирди. Миңдеген, миңдеген жылдар ушул жаңгак бизде өсүп турган. Бул дүйнөдөгү эң көп плантация жаңагы, так. Анан ушул жаңактан анан тарап, тарап отуруп, дүйнөгө тарап отуруп, анан и грецкий да болду, и турецкий да болду, и испанский да болду, и венгерский да болду. Ошентип отуруп жаңактар анан тарады. Бирок на самом деле дүйнөгө бул жаңак бизден тараган, кыргыз жаңагы деп. Мындан ары биз ушуну мындай баягы грецкий, тияк бияк, турецкий дебестен, муну биз кыргыз жаңагы деп аташыбыз керек да, кыргыз жаңагы деп аташыбыз керек. Айрыкча муну аташтын, муну кылыштын негизги маселе жергиликтүү бийлик органдары, мына губернаторлор, акимдер, МЧС, мына токой чарбалары, макулбу? Мындан ары мынаны грецкий, брецкий дебестен, бул кыргыз жаңагы. Өзүнүн аты менен. Кыргыз жаңагы деп айтышыбыз керек. Бул ошондо биз тарыхка кайтып келген болобуз, ошондо биз тарыхка ошол өзүнүн баасын берген болобуз. В стране реализуется национальная программа «Жашыл Мурас» по увеличению лесных площадей, которая направлена на повышение нашего потенциала по поглощению выбросов парниковых газов. По программе ежегодно высаживаются до 8 миллионов зеленых насаждений. Кыргыз Республикасынын «Жашыл Мурас» улуттук компаниясын ишке ашыруу жана акцияларды уюштуруу алкагында областтын Сузак районунун Барпа айыл аймагында көчөт отургузуу үчүн областтык күч түзүмдөрү сапка тизилди. «Жашыл Мурас» улуттук программасынын алкагында Сузакта 100 гектар жерге 40 000 көчөт отургузулуп жатат. Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев бул аймактан кабар алып, өзү дагы көчөт экти. Көчөт тигилген аянт тосмолонгон. Алдыда 3 ай ичинде тамчылатып сугаруу системасы курулмакчы. Бул үчүн 37 миллион сом каражат керектелет. Күнү түнү иштеш керек. Буга силерге финансы жактан жетеби, жетпей атабы? Жетет. Жетпесе айткыла. Макулбу? Канча акча керек, айткыла, биз таба берели акчасын, чтобы тартынбастан, жанагы кысылбастан, ушул жер раз эгилгенден ушул жер өнүп кетиш керек. Бул жер жанагы биз ар дайым эле ушундай субботниктерди өткүзгөндө, мындай тал теректерди эккенде эгебиз дагы, анан кийин эстен чыгарып калтырып коебуз да. Муну компанейщина болбош керек. Булчу, бул ушул жер, 100 гектар жер жанагы түбөлүккө кала турган токой болуш керек. Ошондуктан бир дагы түбү куурабаш керек. Эгер куурап калгандар болсо, сразу алмаштырыш керек. Ошондуктан бул жерге атайын адамдарды бөлүп берип, иштетип, түнү күнү карап, бул деле көчөттөр деле, азыр мына эгилип аткан көчөттөрдүн баардыгы жаш баладай кичинекей нерсе да, кичинекей жаш баладай нерсе. Буларга мындай кылыш керек, жакшылап караш керек, жанагы орусча айтканда, уход кылыш керек буларды. Сууга сынган тамырларын тазалаш керек, сынган тамырларын тазалаш керек. Мына азыр мына бычкачаңар болуп калат. Биз кичинекей маалда муну ата бычак менен кесчү элек, балта менен кесчү элек. Сузактагы көчөт эгилген 100 гектар жер толугу менен каралма токой чарбасына өткөрүлүп берилет. УКМК төрагасы бул аянтты көзөмөлгө алууну токой чарба кызматкерлерине жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө милдеттендирди. Көчөттөрдү эккенден кийин уже сугаруу жагы бул жергиликтүү бийликтерге көбүнчө жүктөлөт. Жергиликтүү бийлик, бирок алардын дагы кыйынчылыктары бар. Себеби дегенде, бул багытта бюджетке акча каралган эмес. Бул жактан кыйла эле кыйынчылыктар бар да. Биз эктик, эктик деп бир канча чыгымдарды чыгарып атабыз, бирок кийин өстүрүү маселеси аябай курч турат. «Жашыл мурас» улуттук программасынын алкагында Ноокендин Тоскол Ата токой чарбасында 300 гектар жерге мисте, бадам көчөттөрү отургузулуп жатат. Жайыт жерди токойго айлантуу максатында мында 150 гектарына мисте, калганына бадам көчөттөрү отургузулган. Ноокендеги көчөт отургузуу өнөктүгүнөн УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев кабар алды. Мунун ушул бойдон ушундай кылып туруп эгебиз. Целлофан менен эле эгиш керек го могу жерди тешип. Целлофанды алып коет, целлофанды алабыз, целлофанды алабыз. Токтоп, шашпа, шашпа. Жер даярда, жерди даярда. Целлофанды алабыз, токтоп. Опа, мына туурабы? Эми кол менен эгиш керек, жакшынакай өсүп кетсин деп. Лопатка менен кеч эле суу куюш керек, көп куйба. Токтоп тур. Сууну дагы азыраак куюш керек бугачы. Кол менен мындай куюш керек, шарылдатып куюп эме кылып болбойт. Болду, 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 көп куйба. Болду, болду, болду. Мына эми кудай кааласа, өсөт ушул. Мына жакшынакай өсүп кетет. Сонун болдубу? Өзгөчө кырдаалдар министрлигине караштуу токой кызматы 2024-жылы 1650 гектар жерге көчөт тиккен. Ал эми 2025-жылы 2500 гектар жерге көчөт отургузууну пландаган. Бул демилге «Жашыл мурас» өнөктүгүнүн алкагында жайыт жерлерди токойго айлантуу жана жаратылыш кырсыктарынын алдын алуу максатында иштелип жатат. Бул жерге биз көчөттүн эки түрүн отургузуп жатабыз. Бул негизинен 150 гектары бадам көчөттөрү жана 150 гектары мисте көчөттөрү. Эмне үчүн биз бул көчөттөргө токтодук? Себеп дегенде, бизде бүгүнкү күндө токой кызматында негизги принцип — отургузган ар бир көчөтүбүздүн жана өнүмдүүлүгү. Бул жерде суу жок, ошондуктан бул бадам менен мистенин тамыры 18 метрден 20 метрге чейин тереңдикке кетет жана баягы нымдуулукту өзү издеп таап алат. Ошондуктан баягы көп сууну талап кылбаган үчүн биз бадам менен мистени ушул жерге отургузууну чечкенбиз. Белгилей кетсек, Жалал Абад облусунда токойлордун жалпы аянты 290 000 гектар. Анын ичинен басымдуу бөлүгү, жаңгак токойдун аянты 33 000 гектар жерди ээлейт. Ал эми мисте өскөн аймак 28 000 гектар болсо, калганы алма, алча, долоно жана башка дарактар өсөт. Акылай Карабаева, «Күн деми» жыйынтык программасы үчүн.